Саламатсыздар, урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрүм. Сиздерди каналды көргөндөн абдан кубанычтамын. Анан бүгүн дагы бир ушул теманы козгоюн дедим эле. Бул деген жакынкы келечек жана Кытайдын чечими. Жакынкы келечекте мен башка бир видеолорумда айтып бердим эле. Ошол жерден плашка чыгат болуш керек, подсказка чыгат болуш керек. Ошо дүйнөнүн эли азайып жатат, өнүккөн өлкөлөрдүн баягы калкы көбөйгөнгө шашпай жатат. Алар деген баягы үй бүлө түзбөй, кандайдыр бир качып үй бүлө түзүүдөн, керек учурда баягы ар кандай туура эмес жолдорго барып, жынысын алмаштырып, ушундай бир бала болуп атышат да. Анан өзүбүз үчүн жашайбыз, өзүбүздүн комфортубуз болот. Бала төрөш оор нерсе, бул деген өтө чоң жоопкерчилик деп ушундай шылтоо сөздөр менен алар өзүнүн көбөйүшүнө бөгөт коюп атышат. Дал ошол нерсе бүгүнкү күнү Түштүк Кореяда болуп атат. Америкада болбой эле. Америкада түштүк америкалыктар, мексикалыктар баягы чек басып кирип, мигрант болуп, биздин да балдар аякта азыр көп Америкада. Аяктан баланы мол төрөп атышат. Американ калкы жакынкы арада 400 миллион болот. 15-16 жылдын ичинде 500 миллионго чейин жетет да. Ошондо Америка өзү баягы кара түсү күрөң адамдарга толуп кетет. Жана анын калкы боюнча эч кандай маселе жок да. Калк азайган элдер бул англосакстар мисалы үчүн. Ошол эле католик ирландецтерден тышкары. Жана ошол испандыктар, италиялыктар, германиялыктар, Австрия, Венгрия, Польша, Болгария ошол жердеги калк бала төрөбөй атат да, азайып атат. Дагы ошондой эле Жапондо такыр ушул төрөбөй атат, азайып атат. Дагы ошондой эле Түштүк Корея, Кытай, Сингапур ушул өлкөлөрдө ушундай болуп атат да. Малайзия, Филиппинде көбөйүп атат эле, бирок ушул аябай өнүккөн, баягы дүйнө жүзү боюнча титиректкен, экономикасы күчтүү өлкөлөрдө калк азайып атат. Аякта жөн эле мындай жыныстык карым катнаш, үй бүлө түзүүгө эч кандай кызыкчылык жок да, кыздар менен жаш балдарда. Бул нерсе эмнеге алып келгени жатат? Мисалы үчүн ушул Кытайда жакын арада бир 15-20 жылдын ичинде алардын саны 800 миллионго чейин түшөт. 50 жылдын ичинде алардын саны 400 миллионго чейин түшүшү ыктымал. Ушуну Компартия түшүнүп, толугу менен Кытайга баягы бир үй бүлөгө бир бала деген саясаттан арылтып, уруксат берип, бала төрөгүлө, мол төрөгүлө деп уруксат берип, такыр макчаңар жетсе чектелбегиле деген ушундай буйрук берип, бүгүнкү күнү кайра ошо бала төрөткөнгө мамлекет мажбурлап атат. Ошону менен болгондо дагы алар дагы баягы септер $100 000, $150 000, махырлары $100 000, калыңдары $80 000 болгондуктан аякта эч ким ошо бири-бири менен баш кошконду шашпай жатышат да Кытайда. Ушунчалык салттары кызыктай. Мурун эгерде бир мишок күрүч берип койсоң калыңга Кытайда бүгүнкү күнү $100 000 беришиң керек. Үй алып беришиң керек. Үйдү мисалы үчүн эгерде калың берсең, үйдү ошо баягы кыздын атына чак жазышың керек. Кыздардын болсо да жүгү да жеңил эмес. Кыз бир аз көбүрөөк бериши керек, анын себи $150 миллион тегереги болуш керек да. Албетте бул нерсе кризистин аркасынан дагы көп учурда аткарылбайт. Ошон үчүн баягы салттуу Кытайлардын баягы хань улуттарында бул нерсе аябай чоң оорчулукта жаштырган. Үй бүлө курбай эле коелучу деп эле жүрүшөт да. Анан Кытайда дагы, Кореяда да, Жапонияда дагы эгерде катын бала баягы иштей баштаса, иштеп туруп анан кичине эле декретке чыгып койсо, аны бирде жумушка албай коюшат да. Бул декретке чыккан кичинекей баласы бар, бүттү, бул иштебейт деп көп учурда чоң компаниялар жумушка албай коет. Ушундай кандайдыр бир тартип бар. Салт адат бар да. Ушул нерсе дагы аябай баягы аялдарды коркутат. Ошон үчүн жаш кыздар, аялдар аяктан бала төрөгөндөн качышат. Биздин регионубуз аябай баягы жакшы абалда. Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстанда азыраак бала төрөп атышат, Кыргызстанда орторок, эң көп Өзбекстанда төрөп атышат балдарды. Таза баягы орус деп аталган региондордо, Орусияда да аз төрөп атышат. Ошон үчүн бара-бара Борбор Азияда калк саны көбөйүп, Кытайга да куюлуп кетет, Орусияга да куюлуп кетет, Европадагы жана башка бүт дүйнөгө да куюлуп кетет. Ушул африкалыктар, орто азиялыктар, ушул түштүк америкалыктар, филиппиндер, малайзиялар, арабтар, ушул калк аябай тез көбөйүп атат. Кытайлар болсо жок кетүүнүн астында. Ошо европалыктар таза ак терилүү кишилер,
жок болуп калуунун астында. Анан албетте баягы ошо Кытай, Корея, Япония эли жок болуп калуунун астында да. Ошондо Кытай ушул маселени кантип чечсе экен, жумушчу кол жетпей атат. Мурун эгерде 6 киши бир баланы бакса, баягы 6 киши бул атасы энеси, атасынын ата энеси, баласы энесинин ата энеси да. 6 киши бир Кытайды бакса, мурун кичинекей хан болуп калат да. Азыр ошол кичинекей хан кул болду, анткени ошол жалгыз чоңоюп, тиги ата энеси жана алардын ата энелери карыя болуп, улгайып, бирок аябай узак жашашат да алар. Бүгүнкү күнү медицинада жардам берип атат, тамак аштардын сапаты да өстү, жашоонун сапаты да өстү. Ошон үчүн алар узак жашайт да, бирок иштей албайт. Ошондо бир жалгыз Кытай азыркы орто жаштагы 6 кишини бакканга мажбур. Ушул аябай оор социалдык маселени жаратып атат Кытайда. Ошон үчүн Компартия жаңы стратегия кабыл алды. Бүгүнкү күнү Кытайда роботизация аябай катуу өнүгүп жатат. Жана бүт ставка ушул жасалма интеллектке, жасалма акылга жана роботизацияга коюлду. Бүгүнкү күнү ушул бүт жумушту роботтор жасай турган болду. Автоматташтырылган өндүрүштүк станоктор жасалып атат. Адамга окшош баягы адамдын жумушун аткара алган гуманоид роботтор жасалып атат. Робот иттер жасалып атат, робот чымчыктар жасалып атат, дрондор жасалып атат. Баягы автоматташтырылган үй корону шыпырып жыйнаачу аспаптар жасалып атат. Ошолорго мамлекет азыр чоң субсидиялардырып атат. Толук ушул роботизация менен бүт ушул маселелерди чечебиз деген ниети байкалууда да. Анан албетте бул деген кандайдыр бир деңгээлде ушундай кээ учурда бир гана жумушчуну алмаштырбай, үй бүлө мүчөсүн да алмаштырганга жетишип атат да роботтор. Мисалы үчүн ушул роботторду баягы үйдө, мисалы эркек үчүн аял боло турчу, аял үчүн эркек боло турчу, күйөө боло турчу ушуну роботторду да жасап атышат да, баягы оокатты да жасайт, башка иштерди да жасай турган. Балдарды да карап берет, эгерде бала төрөлбөсө жөн эле баягы сен жөнүндө кандайдыр камсыз кылат да, ушуну сени мындай кандайдыр бир бапестеп ушуну сага жардам берет. Ушундай нерсе, ушундай ниет менен дагы роботтор чыгып атат да. Баалары да бүгүнкү күнү ылдыйлап жатат. Кыргызстанга да ушул роботтордун келиши анча көп убакытты талап кылбайт деп ойлойм. Жакын арада да кире баштайт да бизге да ушул технологиялар. Ушундай ставка Компартияда болуп атат. Ошондо бул аябай кооптуу нерсе. Эгерде хакерлер ушундай роботторду сындырса, алардын баягы башкаруу системасына кирсе, жасалма акылын мындай башкарса, ар кайсы жакшы же жаман нерселер жасаганга мүмкүнчүлүгү жетет да. Ошондой толук роботизация болуп кеттүүдөн эгерде кооптуу жагын карабаганда кызыктуу нерсе пайда болгон да. Бул деген эгерде мурун баягы кулчулук системасы тараса да дүйнө жүзү боюнча, андан кулчулук системадан феодалдык системага өтсө, кыргыздар тарыхта биринчи жолу баягы теңдик, согуштук, адилеттүүлүк, демократияга өткөндө, кийин ушул демократия дүйнөгө жайылып кетсе, монархия феодализмден келип туруп, монархияны талкалап, демократия жана республиканизм деген ошол саясий нерселер жайылып кетсе. Бүгүн ошол республиканизм жана демократия кризиси, диктатуралар менен согушуп атышат. Дүйнө жүзүндөгү азыр согуштар ошол болуп атат. Ядердик согушка чейин жеткизгенге аз калышты. Анан кийин ошол кайра кулчулук, бирок кулдун ордуна роботтор болгону турган ушундай бир заманга жакындап баратабыз да. Бирок роботто жасалма акыл аябай тез өнүгүп баратат. Булар деген өзүнүн укугун сурашат эртең. Ушундай да түшүнүк бар да. Ошон үчүн бир күнү ошо роботтоштурулган коомдор, мисалы үчүн ошол Кытайда роботко ставка кылынса, робот негизи баягы жумушчулардын ордун ээлесе, булардын жасалма акылы өнүгүп кетсе жана ар бир ошо автоматташтырылган жабдыкка жана роботтордун өзүнө киргизилсе, кандайбыр интернет аркылуу, анда бизде кошуна пайда болот. Бул деген бизге кул болуп жүргөн, бир маалда кул болбойм деп кайра биз менен атандаша турган жаңы ушундай робот автоматташтырылган системалардын өзгөчө бир түрү пайда болот да жаныбызда. Ушул нерсеге кандай карайсыздар? Мисалы үчүн батыш өнүккөн өлкөлөрдө көп ушуну боюнча сүйлөшөт да. Анан Украинаны унутушат, Орусияны унутушат, ошо жакынкы чыгышты унутушат. Жакын чыгышта болсо согуш эле да, согуш бири-бирин өлтүрмөй. Так ушундай эле Орусия менен Украина ортосунда. Цивилизацияланган дүйнө негизи бул дискуссияда да, бул робот менен жасалма интеллект маселесинде бүт көңүлү. Андан көрө ошо башка өлкөлөр деле согушпай ушул маселеге, ушул дискуссияга кошулса болмок деген ойдомун да. Ошондой
Ошон үчүн бул жерден QR коддон киргиле, бизнес пландоо үйрөнүүгө курс бар, катталгыла, анан силерге 2-3 күн ичинде кат келет. Өзүңөрдүн пикириңерди ушул видеонун топиги жөнүндө айтыңыздар. Кандай келечекте бизди күтүп атат? Силер мисалы үчүн ушундай роботташтыруу, өзүңөрдүн жумушуңарды, иш канаңарды роботташтыруу башталса, кандай өзүңөрдү сезесиңер, анан кандай кадамдарга барасыңар да, мисалы үчүн кандай жашайсыңар ушул роботтордун жаныңарда жашаса, кандай мисалы үчүн чечимдерди кабыл аласыңар. Ушу боюнча бир комментарийге жазып койгула, талкуулап көрөлү. Балким кийин жакшы бир ошол роботтор менен иштей баштаган специалисттер менен сүйлөшө баштайбыз да каналда. Эмки видеолордон көрүшкөнчө. Тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле, страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.